Номер 27 Ысык Көл району көп мандаттуу шайлоо округу боюнча Жогорку Кеңештин депутаттыгына аттанган талапкерлер жана алардын шайлоо бюллетениндеги номерлери. Биринчи, Искендер Алымбеков, жеке ишкер. Экинчи, Анар Дубанбаева, убактылуу иштебейт. Үчүнчү, Бурул Намазова, Жогорку Кеңештин кызматкери. Төртүнчү, Самат Качкынов, убактылуу иштебейт. Бешинчи, Каныбек Султанов, менеджер. Алтынчы, Табылды Муратбеков, Жогорку Кеңештин жетинчи чакырылыштын экс депутаты. Жетинчи, Канат Шабданбаев, убактылуу иштебейт. Сегизинчи, Талгат Сураналиев, Жаштар саясий партиясынын төрагасы. Тогузунчу, Акылбек Түмөнбаев, Жогорку Кеңештин жетинчи чакырылыштын экс депутаты. 10-, Бактыбек Асамудинов, адвокат. 11-, Акжол Атаев, Кыргыз көмүр ишканасынын кызматкери. 12-, Тагир Таалайбеков, Ысык Көл облустук шахмат федерациясынын президенти. 13-, Айзат Исаматова, мамлекеттик ипотекалык компаниянын кызматкери. 14-, Таалайбек Жайылов, мурунку орган кызматкери. 15-, Гүлкан Молдобекова, Жогорку Кеңештин жетинчи чакырылыштын экс депутаты. 16-, Асыл Айра Жумабекова, балдар үйүнүн директору. 17-, Алтынай Асанкулова, банк кызматкери. 18-, Жеңишгүл Өзүбекова, Кыргыз сериал өндүрүштүк бирикмесинин директору. 19-, Адилет Мерканов, прокурор. 20-, Альфира Супатаева, мамлекеттик тил жана тил саясаты боюнча улуттук комиссиянын кызматкери. 21-, Асель Деркимбаева, башкы эсепчи. 22-, Гүлбара Абдыкалыкова, убактылуу иштебейт. 23-, Ринат Асакеев, жеке ишкер. 24-, Элнура Алымбаева, адвокат. Номер 27 шайлоо округу, борбору Чолпон Ата шаары, Ысык Көл райондук мамлекеттик администрациясынын имараты. Шайлоочулардын саны 157 722. Чек аралары: Ысык Көл районунун Чолпон Ата шаары, Тору Айгыр, Тамчы, Шайыбек Ата, Абдрахманов, Садыракен айыл аймактары толугу менен. Түп районунун Карасаев, Ысык Көл, Балбай, Каркара, Түп айыл аймактары толугу менен. Ак Суу районунун Хан Теңир, Каракол, Алтын Арашан, Кыдыракен айыл аймактары толугу менен.